Соңку учурда коррупцияга байланыштуу чуулгандуу иштер коомчулукта көптөгөн нааразычылыктарды жаратып, жемкорлорго карата жаза түрүн катуулатуу талаптары көтөрүлүүдө. Чуагажы Жалилов Бишкектин жылуулук электр борборунда жана улуттук тарых музейиндеги оңдоп түзөө иштерине байланыштуу суроолорго жооп берип жатып, коррупцияга аралашкандарды өлүм жазасына тартууну сунуш кылды. Биз кыйбыз го, Орусияда ушундай экен, Европада мындай экен, эмне Кытайда мындай деп айтпайбыз. Кытайда уурлардын башын алат, ушундай кылса дагы туура болот негизи. Мен Кытайда ошо кол кескен менен баш кескен мыйзамын колдойт элем. Камап жок кылыш керек, бардын керек болсо өлүм жазасын киргизиш керек мындай уурларга Кытайдын мисалында. Коңшу Кытайда жемкорлук менен оор кылмыш жасагандарга өлүм жазасы киргизилген. Анын көбү атуу жана инъекция жолу менен ишке ашырылат. Мына бул кадрда 10 кылмышкерди элдин алдында атуу жүрүп жатат. Ал эми бул кабарда кызмат абалынан аша чапкан Кытайдын мурдагы темир жол министрине өлүм жазасы өкүмү чыкканын көрүүгө болот. Чуагажы Жалиловтон өлүм жазасы боюнча демилгесин коомчулукта жана социалдык тармактарда колдогондор арбын болуп чыкты. Ошону менен катар мындай ыкманы киргизүү кооптуу экендигин айтып баш тарткандар да бар. Бирок көйүн аты көзөнөн токтоп калат эле да. Ар кимге жашоо керек да. Эң сонун болмок ошол жаза. Эми атууну бир эле жемкорлорго эмес, анда киргизсе жанакы террористтерге, жанакындай үйүн тоноп өлтүрүп, бир үй бүлөнүн баарын өлтүргөндөргө, педофилдерге жана баарына кириш керек анда. Айрым бир саясатчылар өлкөдө адилеттүү система орно электигинен улам өлүм жазасын киргизүү кайсы бир саясий буйрутмалардын аткарылышына жол ачат деп кооптонушат. Өлүм жазасына мен каршымын. Анткени биздин өлкөдө толук акыйкаттык орно элек. Мисалы дагы бирөөнү, дагы бир саясатчыны өлүм жазасынын шылтоосу менен баягы саясий оппоненттер, жаман көргөн адамдар мындай жөн жерден жазаланып калышы мүмкүн да. Эми эгерде 100% адилеттүүлүк орносо өлкөдө өлүм жазасы болсо мен макул болот элем. Өлүм жазасын киргизгенден мурда башкача бир мыйзамдарды киргизсе болот. Ал кайсыл бир чиновник элдин байлыгына кол салгандыгы далилдене турган болсо, ал чиновникти дароо эле камап туруп, анын биринчиден камаш керек, экинчиден мал мүлкүн толук түрдө мамлекеттин менчигине алыш керек да. Биз албетте гумандуулукту көрсөткүбүз келет. Өлүм жазасы болбой туруп эле, ага жеткизбей туруп эле мыйзамдар иштешин каалайбыз. Бирок эгер коррупционерлерге гумандуулук көрсөтө берсек, анда биз бүгүнкү күндө башыбыздан өтүп аткан миллиондогон жанагы талаалап жүргөн мигранттардын эмне үчүн өлүп келип атат, ал жакта кандай укуктарын тепселенип калып атат, аял заттарыбыз тепселенде болуп атат. Биз кыргыздын эркектери катары бул жерде намыстуу болушубуз керек да, жоопкерчилик бизде да. Миңдеген кишилер өлө берсинби, тагдырлар тепселене берсинби, же бир канча коррупционерди көрсөтмөлүк кылып дарга алыш керекпи же атыш керекпи, өлүм жазасына тартыш керекпи? Мына таңда эки маселе туруп атат да. Бул кыска мөөнөттөгү чечим, албетте узун мөөнөттөгү чечим бул системаны өзгөртүү. Ошентип Чуагажынын билдирүүсү талаш тартышты жаратты. Мында айрымдар анын айткандарын жоопкерчиликсиз катары мүнөздөп, демократияны тандаган өлкөдө мындай жаза киргизилиши мүмкүн эмес дешүүдө. Өлүм жазасын киргизүү демилгеси коомдо маал-маалы менен түрдүү жагдайларга байланыштуу көтөрүлүп турат. Анын соңкулары балдарга бача базарды кылгандарга карата киргизүү демилгеси болгон эле. Айта кетсек, Кыргызстандын баш мыйзамында өлүм жазасы жөнүндөгү жобого 1998 жылдан баштап мораторий жарыяланып, 2005 жылы конституция алынып салынган. Анын ордуна өмүр бою абакка кесүү жобосу киргизилген. Аны ишке ашыруу мыйзамы 2007 жылы кабыл алынган. Каныбек Темиров, Нурлан Мамытов, 7-канал, Бишкек.